Бисмиллах, вальхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Ажабалар, ажапалар. Бир күнү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам сахабалары менен ушундай олтуруп, сахабаларына бир суроо берди. Бир дарак бар. Ошол дарак момун мусулманга окшош. Момун мусулман ошол даракка окшош. Ким табат деди эле. Хазрат Абу Бакр, Умар, Усман, Али жана башка сахабалар чөлдөгү ар кандай дарактарды айта берди. Хазрат Умардын уулу пайгамбардын жанында отурат эле, Абдуллах деген. Ордунан туруп айтып берейин дейт. Ордунан туруп айтып берейин дейт. Бирок улуу сахабаларды сыйлап олтура берди. Эч кимиси таппагандан кийин пайгамбарыбыз: «Таппадыңарбы?» – деди. «Жок, таппадык». Пайгамбар айтты: «Мына бул», – деди. Курманы көрсөттү, курма даракты. Ушул курма дарак момун мусулманга окшош. Момун мусулман ушул курма даракка окшош болуш керек. Карасаңыз, маңдайыңыздагы даракка чыгуу аябай жеңил. Момун мусулман менен мамиле кылуу, бири бири менен достошуу кудду ушундай жеңил болуш керек да. Адамга аябай жакын, жапыз болуш керек, өзүн төмөн алыш керек. Анткени пайгамбарыбыз: «Адамдарга жакын, өзүн төмөн алган жапыз адамдар бейишке кирет», – деген да. Канчалык бой көтөрүп өссө деле, баары бир бутактарын момундай кылып, ылдый кылып турат да. Бул дегени мына курма дарак сыяктуу биз канчалык билимдүү бололу, канчалык капитал жактан жогору болсок деле, баары бир өзүбүздү төмөн алышыбыз керек. Эгерде ушуга ылдыйда туруп таш ыргытсаңыз, ал сөзсүз түрдө өзүнүн мөмөсүн түшүрөт сизге. Сиздин аркаңыздан бирөө жаман сүйлөсө, алдыңыздан акарат кылса, жакшынакай сүйлөй бериң. Анткени момун мусулмандын сыпаты ушундай. Бир киши өзүнүн кошунасына ар 2-3 күндө чаканы толтуруп таштанды таштап кетчү эле. Ал киши болсо, арканкы кошунасы баягы кошунасынын таштанды таштал салчу чакасын жууп, багындагы эң мыкты бышкан мөмөлөрдөн салып, үстүнө бир гүлдү туурасынча коюп, ал кишинин үйүнө алып барып койчу. Кошуналары: «Кызык эле инсансың да, таштанды таштап акарат кылып атса, мөмөлөрдүн бышканын алып, гүл алып барып бересиң да», – десе, ар бир адам жүрөгүндөгү баарын таштайт. Мунун жүрөгүндө таштанды толуп калса, мага каяктагы мөмөнү алып кел сен. Менин жүрөгүмдө мөмө, мыкты сөз, гүл болсо, мен андан башка эмне менен толтурат элем чаканы дептир. Ошол сыяктуу эң мыкты мүнөздүн ээси бололу. Пайгамбарыбыздын мажлисинен сахабалар туруп келе жатканда, Хазрат Омардын уулу Абдулла атасынын жанына келип: «Ата, мен пайгамбардын баягы берген табышмагын тапкан элем, ал курма деп айтайын дедим, бирок Хазрат Абу Бакырды көрүп уялдым, сизди көрүп уялдым, башкаларды көрүп уялдым. Ошончо улуу сахабалар турса, мен айтсам болбойт да деп тартип сактап турдум», – десе, Хазрат Умар баласын момундай кылып башынан кучактап: «Айта бербей белең?» – деп, кайра кайра бир колу менен кучактап, бир колу менен башын, көкүлүн сылаган. Айтып койгонуңда, ошол жерде курма деп койгонуңда, өлгүчөктү мен сахабаларга пайгамбардын табышмагын мен балам тапкан да деп, мен сен менен сыймыктанат элем деген. Биз ушундай бир жакшы жашайлы, ата энелерибиз биз менен сыймыктана турган болсун. Бул дүйнөдө эмес, акыретте дагы биз менен сыймыктана турган деңгээлде жашайлы. Биз дагы өзүбүздүн балдарыбыз менен сыймыктана турган болобуз, иншалла. Курма дарактай болуп, жапыз, жерге жакын, өзүбүздү төмөн алган, кимдир бирөө менен таанышып, доштошуп сүйлөшөрдө эң жакын жупуну гана болуп жашайлы, иншалла. Бүгүнкү курма бактан алына турган сабак ушул: жөнөкөй, жупуну, анан ширин тилдүү болгула. Мына жерде калемпирди, уксусту тамактын астына таштагыла. Келиштикпи? Аллахым баарыңыздардан ыраазы болсун, амин. Аллахым, мына ушул апалардан, аталардан, баарынан өзүң ыраазы болгун, иштерине ийгилик бергин, жамаатыбызга береке бергин, баарыбызды жетелешип бейишке кирип кетүүчү эң мыкты тууган урук кылгын. Аллаху акбар.